Biz ashuni hukumatdan So'raymiz. Hukumat yerini talab qilgani keldik. Hukumat 5-6 bu yer, odam masa to'planasizlar. Bu yer garaj bo'lgan. 5-6 rosa ko'p edik. Chiqinglar, kelinglar. Сен басмачысың, мындайча айтайын. Басмачы сенсиң. Жер калган жок эч кандай, өзүбүздүн карапайды элди үлүштөрү дагы таштадың баардыгын. Басмачы сенсиң. Таш Булактын бул тургундары жакында эле бала бакчанын бир бурчун тосуп алган ишкерге нааразычылык билдирип чогулушкан. «Ласточка» мектепке чейинки билим берүү мекемеси көп жылдан бери пайдаланып келген 4,5 сотик жерди 4 ай мурда бирөөлөр тосуп алыптыр. Ушул жерге биз садиктин жери кичине болгондуктан, зданиясы кичине болгондуктан, чоңойтуруп, ушу типтүү садик куруу үчүн аракет жасаган элек. Бирок Салманов Рустам мурда мен бул жерди сатып алганмын деп, ушул жерди ушундай кылып дубал менен тосуп алды. Пескоблок жок. Бул пескоблок болгониге аз убакыт ичинде, 2 күндө уруп коюшту да буну. 120 бала тарбияланган бала бакчаны кеңейтүү максатында 2019-жылы жергиликтүү депутаттардын кеңешинин сессиясында 4,5 сотик жер бөлүнүп берилип, жалпы 10 сотиктен ашык жерге менчик укугун тастыктаган бакчага документ жасалган. Анан биз келип токтотуп, өкмөт келсин, өкмөт Бишкектен деп, участковыйлар менен кошо келип, усталар токтотуп коюп кетсек, шамба базар күнү кечеси күндүзү иштеп туруп, бу жерди тосуп алыптыр, менин жерим деп. Анан бул кандай кызыл китеп кылган энди, бул кандай негизде бул жерге сатылып атат, кимден алып атат, немеге иштенип атат, мунун пулуну бир түшүнүп болбой атат да. Эми бул жерде хаммамыз тууган уругубуз, башкабыз. Өзүң айтсаң, урушуп кетип атасың, адам башка болуп. Эми битте адамдын кызыкчылыгы эмес, бул элдики болуш керек да, элге болуш керек. Бала бакча менен катар Таш Булак орто мектебинин стадионундагы 20 сотик жер да тосмолонгон. Билим уясынын да жерге болгон документтери бар. Жергиликтүү бийлик жана мугалимдер жер аянтын кайтаруу максатында укук коргоо органдарына кайрылган. Айыл өкмөттүн адистери эскертүү берсе дагы, түнү менен Салман Рустам деген тосуп алыптыр бул жерде. Бул боюнча биз прокуратура кызматкерлерине, областка кат менен кайрылганбыз и УКМКнын жетекчиси Эркин Чакановичке да кайрылганбыз. Кечээ жакында алардан жооп келди, тергөө иштери жүрүп атат деп. Бул госреестрге, бунда да кызыл китеп бар экен, подделка кызыл китеп. Бирок госреестрге кайрылганда, госрегистрдин жообу бизде бар. Ал айыл өкмөт менен кеңешип туруп, эгер айыл өкмөт макул болсо гана аласың деген гана кат беришкен экен. Бул жерде эч кимдин эмеси жок. Бул Салман Рустам эле кимдир бирөөгө ишенип аткандай болуп эле өзү тосуп алды. Мектеп менен талашка түшкөн жер 2002-жылы айыл өкмөттүн токтомунун негизинде Мырзаева Манзурага берилген. Жалпы 60 сотик жердин жарымын алар турак жай салып, 30 сотик жерин ишкана ачуу максатында кайтарып алган. Бул жерди кезегинде мектеп жамааты убактылуу пайдаланып турганын кошумчалайт. Меники мына 2002-жылы, а булар 2017-жылы, 2019-жылы өздөрү отуруп эле госакты, бул жерде мамлекеттик госакты бир айыл өкмөт өзү эле өзүнүн адамдарын топлоп алып туруп эле чыгарып койсо, мыйзам чыгарып койсо болбойт. Өзүлөрү алты жети киши топлоп туруп эле документ жасап алып атат. Документ жасап, эми мына азыр бүгүнкү күндө келип туруп, сенин жериң эмес деп. Алдын менин жеримдигини билишкен булар. Анан мен индемей эле, үн чыкпай жүрдүм, тоспой жүрдүм. Эми мейли, мектепте стадиону болуп турупту, эми бир күн эмес, бир күн мектептен стадиону жайлары жакшы болуп койгондон кийин тосом деген ниетте жүргөн элем. O'zingga qarab gapir, xotin kishi bilan bo'lsa muomala qilasan. Мыйзам боюнча. Мен өзүмө личный өзүмүн жеримге, 69 сотик жеримге, өзүмүн жеримге өзүм ограждение кылдым. Бул жагдайды учурда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Жалал Абад облустук башкармалыгы териштирип жатыптыр. Жер ээлери саналган тараптар да бул багытта укук коргоо органдарына кайрылган. Эки тараптын тең жерге ээлик кылган документтери бар, бирок пайдалануу укугу кимге берилет, териштирүүнүн соңунда белгилүү болот. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.